Бишкектеги кафелердин биринин жанында 21 жаштагы жигитти токмоктогон милиция кызматкерлери боюнча козголгон кылмыш иши токтотулду. Буга жабырлануучунун кол салган тартип сакчыларга карата эч кандай дооматым жок деп кайтарма арыз жазып бергени себеп болгон. Эмне себептен таяк жеген жигит арызданудан баш тартканы азырынча белгисиз бойдон калууда. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Укук коргоо органдары иш тергөө башкармалыгына берилген деген жүйө менен маалымат берүүдөн баш тартып койду. Ал эми милиция кызматкерлери тарабынан сабалган жигиттин атасы тараптардын элдешкени тууралуу билдирген. Бирок кол салгандар тарабынан компенсация төлөнбөптүр. Ал эми буга чейин жабырлануучунун туугандары ар тараптан кысым болуп жатканын ачык эле айтып келишкен. Милиция кызматкерлерин бардыгын сурак алып келип жатышты. Бирок мен видео материалдарыма таянып камаса болмок, бирок эмнегедир камаган жок. 15 жаштагы бала бир телефон урдап алса, 2 сааттын ичинде иш козголуп камалып кеткен учурларды көрүп жүрөм. Бирок бул жерде деген милиция кызматкерлеринин катышында болгон кылмышты аты жөнү даяр турса, видео материалдар даяр турса эмне үчүн аларды камакка албай жатканына мен таң калып жатам. Мен коркконуман телефондорумду отключать этип салдым. Себеби ачык эле түрдө коркутуп башташты. Тез аранын ичинде берген арызыңды прокуратурадан милиция кызматкерлеринен алгын. Биз менен сүйлөшкөнгө чыккын деп. Аталган окуяга байланыштуу бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, Свердлов райондук кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкери менен Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын уюшкан кылмыш менен күрөшүү бөлүмүнүн кызматкери бир айга убактылуу кармоочу жайга камалган. Кийинчерээк алар эч жака кетпөө тууралуу тил кат менен эркиндикке чыгарылган, экөө тең кызматтарынан кетирилген. Ал эми токмоктоо фактысына тиешеси бар дагы бир милиционер кармала элек. Мындан улам кылмышка шектүү жарандын аты жөнү аныктала элек жатып, кылмыш ишин токтотууга болот беле деген суроо жаралат. Кылмыш жаза кодексине ылайык кол көтөргөндөр бейбаштык беренеси боюнча жазаланганда 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн болчу. Биздин оюбузда түшүнбөстүктөр өтө көп бул иште. Анткени дегенде башында шаардык башкармалыктан прокуратурага берилгенде адилеттүү болсун деп жанагы аскер прокуратурасына тергөөгө өткөзүп бермек да башында сүйлөшүлгөн боюнчачы. Анткени деген милиция кызматкерлерин тергесе бул биринчисинен этикага жатпайт, экинчисинен бул карга карган көзүн чокубайт деген принцип менен иштебесин деген мааниде аскер прокуратурасына өткөзүп берилген жөнүндө сөз болгон. Эмне себептен кайра ГСУга түшүп анан кийин эч кимге айтпай Ленин райондук башкармалыгына түшүрүп койгону чоң суроо. Эске салсак, жыл башында Бишкектеги Токтоол көчөсү менен Манас проспектисинин кесилишинде жайгашкан кафеден чыгып келе жаткан милиция кызматкерлеринин бирөө такси күтүп турган жаш жигитти чыканагы менен бетке урган. Ага каршылык көрсөтүүгө аракет кылган жигитти тартип сакчынын жанындагылар уур токмокко алышкан. Жыйынтыгында ал жаагы сынып, башынан катуу жаракат алып, оор абалда ооруканага жеткирилген эле. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.